Ойлонууга убакыт келди. Кыргызстанга ким президент боло алат? Өлкөдөгү учурдагы абал жөнүндө жана президенттикке ат салышып жаткан, интернет айдыңында талкууга түшүп жаткан кандидаттар боюнча сиздерден пикир алууну туура көрдүк. Кимиси татыктуу, кимиси мыкты саясатчы, кимиси элге кыйын учурда кол сунду, кимиси эл менен жана кимиси кресло үчүн. Ойлонууга убакыт келди. Ардактуу көрүүчүлөр, ойлонуп жана бүгүнкү абалды карап пикир калтыралы. Кимиси президент болууга татыктуу жана элди ойлогон инсан ким? Адахан Мадумаров, Бактыбек Калмаматов, Имамидин Ташев, Садыр Жапаров, Садык Шер, Каныбек Иманалиев, Равшан Жээнбеков, Арстан Алай, Нурлан Мотуев. Балким, биздин катталуучулар оюн өзгөрткөндөр. Эртеңки келечек үчүн кимисин президент катары көрө аласыз жана кимиси элге жардамы тийди? Ардактуу көрүүчүлөр, комментарий калтырып, сунуш пикирлер болсо айтсаңыздар болот. Жана ошондой эле каналга каттала кетиңиздер.